Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Бир суткада COVID-19 диагнозу 1654 адамдан аныкталды. Бишкекте экстремисттик идеологияны жайылткан жаран кармалды. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Бүгүндөн баштап Кыргызстанда пневмония менен коронавирустун статистикасы бирге эсептелет. Өлкө боюнча 200'ден ашуун тез жардам унаасы бар. Элди толук кандуу тейлеш үчүн дагы 300 унаа керектелет. Базар Коргон районунда жүз берген сел ташкыны 4 турак жайды бузуп кеткен. 12 үйдүн короосуна зыян келтирилди. Mana Aslanbaş ayılında sel getirdi mana. Mana çoğun yolun içi tola su akadı. Nerede üylerdin içine girip getirdi mana. Коомдук талкууга түшкөн 5G антенналары Кыргызстанда орнотулганбы? Адистин жообу. Мындай дарак бар. Ушул дарактын артында бекитилген бекитип коюшкан мындай аппарат бар. Муну айтып атышат, пятчынын аппараты дейш. Бүгүн өлкөдө жугуштуу илдетке чалдыккандар көбөйдү. Адистер азыр денеси ысып, өпкөсүнөн кагынгандардын баары коронавирус экенин айтып жатышат. Бийлик пневмония менен коронавирустун статистикасын буга чейин бөлүп карап келген болсо, бүгүндөн тартып чогуу эсептеле баштады. Ага ылайык, бир суткада COVID-19 диагнозу 1654 адамга коюлду. Ал эми жалпы ооруга чалдыккандардын саны өлкө боюнча 23 миңден ашты. Соңку бир суткада коронавирустан 83 бейтап каза болду. Бүгүндөн тартып өлкөдө пневмонияны да коронавирус катары каттай баштады. Эл аралык ооруларды классификациясы бар. Ошол эл аралык ооруларды классификациясынын ичинде лабораториялык тастыкталган COVID-19 U071 коду менен киргизилип, ал эми клиникалык эпидемиологиялык лабораториялык тастыктоосуз пневмониялардагы U072 коду менен кирди. Мындан ары ошол саламаттык сактоо министрлигинин дагы буйругунда бул U071, U072 COVID лабораториялык тастыкталган COVID-19, андан сырткары клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 деп эки код менен статистика жүргүзүлөт. Штабтын жаңыланган статистикасына караганда 17 июлга карата бир суткада COVID-19 диагнозу 1654 адамга коюлду. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул ооруга чалдыккандардын расмий саны 23783 адам болду. Каза болгондордун жалпы саны 785ке жетти. Учурда адистер денеси ысып, өпкөсүнөн кагынгандардын баары коронавирус экенин айтып жатышат. Ал арада жарандар медициналык көрсөтмөлөрү жок, антибиотиктерди, гормоналдык дарыларды колдонуп, өз ден соолугуна коркунуч жаратып жатканын билдирди. Гормоны тоже опасны тем, что снижается. Учурда айрым жарандар биринчи күндөн баштап дарыгердин көрсөтмөлөрү жок, антибиотиктерди, гормоналдык дарыларды колдонуп жатышат. Дене табынын көтөрүлүшү организмдин инфекцияга болгон реакциясы экендигин түшүнүү керек. Ошондуктан биринчи күндөн баштап дары-дармек ичүү туура эмес. Суюктук көп ичип, ошол эле парацетамолду колдонбоо керек. Ал боордун иштешине терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Антибиотик, антикоагулянт жана гормоналдык дарыларды колдонбоңуздар. Бул дарыларды дарыгердин гана көрсөтмөсү менен колдонуу керек жана оорунун оор формасына гана. Алар менен өзүн-өзү дарылоо өтө коркунучтуу. Жугуштуу илдетке чалдыккандар көбөйүп, ооруканада илдет менен күрөшүп жаткан жарандар өз өмүрүнө кол салган экинчи учур катталды. Ош шаардык ооруканасына дарыланып жаткан 65 жаштагы эркек киши имараттын экинчи кабатынан секирип каза болду. Ооруканаларда COVID-19 тастыкталган диагнозу менен дарыланып жаткан бейтаптардын саны 709 түздү. Алардын ичинен оор абалда 159, жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жаткандардын саны 21. Орточо оор абалда 442, канааттандырарлык абалда 108.
Ооруга каршы күрөшүп жаткан медицина кызматкерлери арасында да абал оор бойдон калууда. Акыркы суткада 2 ак халатчан кайтыш болуп, дагы 123 мед кызматкер илдет жуктуруп алды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 40, Ош шаарында 14, Чүй облусунан 26, Ош облусунда 20, Жалабат облусунда 4, Талас облусунда 2, Ысык Көл облусунда 1, Баткен облусунда 16. Жалпы республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлердин арасында 2199 учур катталды. Алардын ичинен бир сутка ичинде 9 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча 592 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Өлкөдө кооптуу илдетти жеңип чыккандар да арбын. Акыркы бир күндүн ичинде коронавирустан 86 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Республика боюнча оорудан айыккандардын саны жалпы 6096 түздү. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Тажы илдети өмүрүн билим берүү тармагына арнаган Каныбек Эшматовту 64 жаш курагында алып кетти. Каныбек Эшматов 1956 жылы 16 июнда Өзгөн районунун Куршап айылында жарык дүйнөгө келген. 1973 жылы орто мектепти аяктап, Ош мамлекеттик педагогикалык институтунун физика математика факультетине тапшырган. 1977 жылы жогорку окуу жайын ийгиликтүү аяктаган соң, бүт өмүрүн Кыргызстандын билим берүү тармагына арнап, агартуу системасында үзүрлүү эмгектенген. Акыркы жылдары билим берүү жаатындагы демилгелерди колдоо фондунун түштүк регион боюнча жетекчиси болуп иштеп жүргөн. Билим берүүнүн атлешниги, Куршап айылдык кеңешинин 4 жолку депутаты. Агартуучу Каныбек Эшматовтун мезгилсиз дүйнө салгандыгына байланыштуу Куршап айылынын тургундары жана 7-чи каналдын жетекчилиги, жалпы жамааты терең кайгыруу менен жакындарына көңүл айтат. Өлкө боюнча 200'den ашуун тез жардам унаасы бар. Элди толук кандуу тейлеш үчүн дагы 300 унаа керектелет. Ал эми айрым унаалардын саны эле болбосо, сапаты жок болуп, эвак эле жарактан чыккан. Абалды эске алуу менен саламаттык сактоо министрлиги жаңы 13 тез жардам унаасын сатып алды. 3 унаа 90 000 долларга калган 10'у 49 000 долларга бааланган. Бул бааларга көпчүлүк ишенбей, өздүк наркы кыйла арзан экенин шаардана кылып башташты. Ал арада ишке чыкпай жатып жаңы алынган уна ара жолдо бузулуп калды. Кенен кабарчыбыз айтып берет. Азыркы тапта аймактарга тез жардам унаасы аба менен суудай зарыл болууда. Мисалга алсак, 80 000 калкы бар делген Каракол шаарында 2 тез жардам унаасы болсо, анын бирөө 2 күндүн биринде бузулат. Ошондой эле көрүнүш Кызылкыя шаарында да бар. Бир тез жардам унаасы жалпы 50 000'ден ашык калкты бүгүнкү кыйын кырдаалда тейлеп келет. Тез жардам кызматкерлери унаасы бузулуп түртүп бара жатканы социалдык тармактарга желдей тарап кетип чоң талкууга кабылган. Бул жагдай боюнча саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова да чындыгында унаалар жетишсиз экенин моюндап, кыйын кырдаал болуп жатат деп жашып да жиберген. Медицинские работники толкают машину скорой помощи. Медицина кызматкерлери азыркы тапта күнү-түнү иштөөгө мажбур болууда. Техникалык мүчүлүштүктөр болбой койбойт. Дарыгерлер бейтапты сактап калыш үчүн бардык аракетин көрүп жатышат. Күнү-түнү иштеп жатышат. Техника деген техника жолдо баратып бузулуп калышы мүмкүн. Тез жардам унаасынын жетишсиздигинен улам саламаттык сактоо министрлиги газ эл үлгүсүндөгү 13 жаңы тез жардам унаасын 764 900 долларга сатып алган. Алардын үчөөндө жасалма дем алдыруучу аппарат бар. Бирок бул унаалардын үчөө 90 000 долларга алынса, калган 10 унаа 49 000 доллардан айланган болчу. Мындай унаалардын өздүк наркы Орусияда 14 800 доллар гана турарын коомчулук соц тармактарга жазып чыгышты. Кымбат сатып алынган негизи эмнеде? Булардын ичинде оборудованиялары кымбат, действительно. Негизги машиналар жанагы скорый, стандартка жаткан скорыйлар. Если взять так, на труповоз тоже, да, допустим, скажем, труповозы, просто они стоят 20 тысяч долларов. Просто ичинде пустой, есть там сеси джок. А булар деген ичинде вот редкий, то, что бизде көп скорыйларда андай жок, жанагы газелдерде, особолдотпайлар, буларда оборудованиялары кымбат. Ал арада жаңы алынган тез жардам унаасы ишке чыкпай жатып, Ысык Көл облусуна бара жатканда жолдо бузулуп калганын далилдеген видео желдей тарады.
Коомчулук арасында саламаттык сактоо министрлигинин дарегине терс пикирлер байма-бай айтылууда. В Омском ушеле возникла незначительная техническая неисправленность. Со стороны компании поставщика направленная бригада механиков. Машина находится на карантинном обслуживании. На данный момент машина находится в Чолпаноте, ожидается приезда специалистов. По итогам будет дополнительная информация. Мы еще дополнительную информацию дадим. Өзүңүздөр билесиз, бул газель деген жек кышында жакшы жылытпайт, же жайында жакшы муздатып жакшы жүрбөйт да. Сапаты өтө төмөн машинелер. Анан кийин бул жерде прокуратура сөзсүз түрдө көңүл буруп, бул тендер ким аркылуу өткөрүлгөн, ким тендерди утуп алган жана Россияда бул машинелер 17 000 доллардан деп ушул социалдык баракчаларда жазылып атат. Ошонун баарын дыкат иликтеп баарын өз ордуна коюш керек да. Саламаттык сактоо министрлиги 2017-жылы дагы тендер өткөрүп, анда 15 тез жардам унаасы келген. Бирок ал тендер ызычуу менен коштолуп, жаңы келген унаалардын бардыгында кемчиликтер чыгып, министрликтин кызмат адамдарына карата кылмыш иши козголгон. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Ош шаары тез жардам унаалары менен камсыздалды. Заманбап жабдыктар менен толукталган унаа бүгүн колдонууга берилди. Эпидемиологиялык кырдаалда унаалар кызмат көрсөтүп, жарандарга жеңилдик түзүүгө өбөл болмокчу. Эскилиги жеткен автоунаа Оштогу жарандарга союз учурунан бери кызматын көрсөтүүдө. Ичинде тиешелүү мед жабдыктары жок болсо дагы бир канча кишинин өмүрүн сактоого себепкер болду. Ал эми бузулуп калган учурда техниканын тилин таап иштетип келишет. Эски техникалар эми бузулат да. Бузулат. Больной менен кетат. Больной кошо, больной машинанын ичинде бузулуп калган күндөр болот техникабыз. Анан кайра бир бузулбаган машинаны чакырып, больнойдагы жылдырып, кыйынчылыктар бүтүп болчу эле да. Шекен да иштеп атабыз. Ош шаарында 10 автоунаа кызматын көрсөтөт. Бул жалпы элдин санына аздык кылат. Эсеп боюнча 27 унаа менен камсыз кылуу зарылдыгы бар. Биринчилерден болуп ошол ордуну кабыл алган биздин ошол кызматкерлер болуп эсептелинип атат да. Ар түрдүү адам келет экен сырттан, эми аны кабар алып көрүп, бир текшерүүдөн өткөзүп, дарылагы чаңдык ошол бир илдетти жугузуп алган бир мүмкүнчүлүктөр болуп калат да. Ошого көптөгөн биздин кызматкерлер ооруп атат. Бирок эми анча-мынча мына илдет көп катталгандыгына байланыштуу кээ бир волонтёрлор жардамга дагы келип атышат да. Бүгүн бул түйшүк бир кыйла жеңилдеди. Алгачкы жардам көрсөтүп, бейтаптарды ташуу үчүн 3 тез жардам унаасы берилди. Президентибиздин демилгеси менен бүгүн Ош шаарына жаңы 3 тез жардам унаасы келип, ошол тез жардам ишканасына тапшырып берип атабыз ушул машинелерди. Буга чейин дагы мен келип ушул жерде эмне проблема бар көзүбүз менен көрүп кеткенбиз. Унааларды сатып алуу үчүн каражат дүйнөлүк банктан, Кыргызстандагы кырсыктардын коркунучтарына туруштук берүүнү жогорулатуу долбоорунун алкагында алынган. Жаңы келген тез жардам унаасы заманбап медициналык жабдыктар менен камсыздалган. Эң негизгиси мында кычкылтек баллону дагы бар. Бул унааны алыш үчүн тендер жарыяланып, анда 4 компания катышты. Негизинен эң арзан бааны сунуштаган компания жоопкерчиликти алган. Ар бир унаа 49 000 долларга бааланды. Мындан улам учурда келген 13 унаа Кыргызстандын аймагына таратылды. Бул жерде кичинекейинен баштап чоңдоруна чейин 3 1,5 литрлик 500'lük anan 250'lük. Bu kişinekeye balılarla, onun giyin orta yaştağları, çoğun adamlarla kullanıp durduğun işler. Nasılka batmağın yerlerden bismillahlarla kullanıp, şu minin götürüp çıkan hareket kılası. Bu öte gerekli bir şey olası bizde. Учурда кырдаалда Оштогу тез жардам кызматына чакыруулар көп түшүп жатат. Бардык даярдалган жайлар толгон. Бейтаптардын басымдуусу райондордон келгендер. Мындан улам эми аймак элин кабыл албай шаардын жашоочуларын гана обсервацияларга жайгаштырмай болушууда. Штабта чечим кабыл алдык. Бүгүнкү күндө ушул по прописке карайбыз. Себеби мамлекет тарабынан ар бир район, ар бир айыл өкмөт, ар бир папка чейин бүгүн акчалар бөлүнүп берип, кысылардын концентраттары берилип, врачтарга бүт айлык акылары каралып атат. Бул илдет менен ошол бардыгы эле түшүнүп калды, кандай күрөш. Ошон үчүн мен ушу сиздерден
пайдалануу айтып берилем. Ар бир ооруган, ар бир өзүнүн райондоруна караса, шаарга бир топ жеңилдик болот эле. Атак биз бардыгын карап беришке бүгүнкү күндө чындыкты айтыш керек. Мындай физический даспет этпейбиз, анан биздин койкалар да жетсиз болот. Өлкөгө жаңы келген уналар кымбат баада сатылып алынган деген талкуу жаралып жатат. Бирок адистер керектүү жабдыктар менен болгондуктан каражаттын суммасына жооп берет деген жообун узатышты. Кыргызстанда тез жардам унаасы буга чейин 2017 жылы Германиядан 15 алынып келинип толукталган. Ал өлкөнүн бардык аймактарына бөлүштүрүлгөн. Мындан сырткары жеке демилгечилер тараптан алынган уналар дагы бар. Гүлшер Талантбек кызы, Бакча Расылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Коомчулукта эл аралык донорлордон келген каражаттардын кайсы жака жумшалганы боюнча так маалымат берилбей жатат деген нааразылыктар көп айтылууда. Эл аралык донорлордон жалпы 506 миллион доллардан ашуун каражат келген. Анын басымдуу бөлүгү эл аралык валюта фондунан 219 миллион доллар келип түшкөн. Андан тышкары Евразиялык стабилдештирүү жана өнүктүрүү фонду, Европа кеңеши жана Азия өнүктүрүү банкынан ири суммадагы каражаттар алынган. Алардын айрымдары бюджетте колдоого берилсе, ГСЭ бизнести колдоого жана ковид илдети менен күрөшүүгө берилген. Финанс министрлиги бул каражаттардын бир тыйыны да максатсыз пайдаланылган жок деп ишендирүүдө. Дүйнөлүк пандемияга байланыштуу кырдаалдын айынан өлкө бюджети жарым жыл ичинде 16,5 миллиард сомдон ашуун каражатка кемиген. Анын үстүнө илдетке байланыштуу күтүлбөгөн чыгымдар келип чыккан. Андыктан сырткы каржылык көмөккө муктаждык келип чыкты. Эл аралык донорлордон 506 миллион доллар каражат алынды. Келген каражаттардын көпчүлүк бөлүгү 241 миллион доллары эл аралык валюталык фонддон алынган. Ошондой эле Евразиялык стабилдештирүү жана өнүктүрүү фондунан 100 миллион доллар, Европа кеңеши 40 миллион доллар жана Азия өнүктүрүү банкынан 130 миллион доллар алынган. Алдыда дагы 187 миллион доллар каражат келиши күтүлүүдө. Мына ушул акчалардын ичинен көпчүлүк бөлүгү азыр бюджеттин чыгаша бөлүгүн камсыздаганга колдонулду. Бир 9 миллиарддан ашыгы колдонулуп элек, аны биз экономиканы колдоого кармап турабыз. Экономиканы колдоо боюнча азыр иштер башталды. Келип түшкөн каражаттардын 319 миллион доллары бюджетти колдоого жумшалып, мугалимдердин, милиция кызматкерлеринин маянасына жана пенсия пособийлерди төлөөгө коротулган. Андан тышкары 100 миллион сому окуу китептерин сатып алууга, 240 миллион сому дан эгиндерин сатып алууга. Калкты социалдык жактан колдоого 2 миллиард сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Ал эми коронавирус илдети менен күрөшүүгө 56 миллион доллар каражат келип түшкөн. Анын 20 миллиону грант, 35 миллион доллары насия түрүндө. Каржынын басымдуу бөлүгү Азия өнүктүрүү банкынан жана Ислам өнүктүрүү банкынан, ошондой эле бүткүл дүйнөлүк банктан келип түшкөн. 56,12 миллион анан жана экономиканы колдоого нерселердин баары бул программа государственных инвестиций. Алар акча түрүндө Минфиндин эсебине келип түшпөйт. Ал жана тендер өткөргөндөн кийин, баягы чечим чыгат, контракт түзгөндөн кийин анан донорлор өзүлөрү которуп берет ал акчанычы. Ал ошол жана ОРП аркылуу кетет да, а бизге ОРП отчетун берет. Мына мынча акча которулду, бул жака кетти депчи. Ошонун негизинде анан биз аны жанагы мамлекеттик карызга киргизе беребиз да. Алар деген баягы жылдап, айлап жылдап узарып кетет. Мисалы үчүн биз 56,2 миллион доллар бөлүндү, алар иштеп атат дегенибиз менен алар толугу менен ишке кире элек эле. Анын ичинен мисалы үчүн жана 9 миллион биринчи проекттикин 6,1 миллион долларына гана контракттар түзүлүптүр да, иштеп баштады аларчы. Анын ичинен 2,2 миллион долларына гана товар келип түшкөн. Калгандары жолдо да келе атат. Ал эми бизнести колдоого 183 миллион доллар каражат келип түшкөн. Алсак бүткүл дүйнөлүк банк 70 миллион доллар бөлүп, анын 50% грант, 50% насия түрүндө берген. Азият инфраструктуралык инвестициялар банкы 40 миллион долларды насия түрүндө берген. Аны 1% үстөк менен 35 жылда төлөп беришибиз керек. Европа инвестиция банкы 25 миллион доллар каражатты 1% үстөк менен 12 жылга насияга берген. Андан тышкары Германиядан, Япониядан да акчалар келип, ал фермерлик чарбаларды колдоого жумшалып жатыптыр. Эл аралык валюта фондунун кредиттери 0,7% тегерегинде. Азия өнүктүрүү банкыныкы жана жеңилдетилген мөөнөттүн ичинде бул 1% жеңилдетилген мөөнөт бүткөндөн кийин 5 жылдан кийинкиси бул 1,5% тегерегинде. Евробиримдиктики грант.
Өлкөнүн сырткы карызы 4 миллиард 80 миллион долларды түзөт. Быйыл 233 миллион долларды төлөп берүү зарылдыгы турат. Анын ичинен 53 миллион долларды кийинки жылдарга жылдыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Алар өтүнүчкө макул болобу азырынча белгисиз. Ал эми калган 180 миллион долларды сөзсүз төлөп берүүгө өкмөт милдеттүү. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал. Базар Коргон районунун Арыстанбап айылында кечээ 16 июлда мөндүр аралаш жааган катуу жаандан калктуу эки конушкан сел түшкөн. Сел ташкыны 4 турак жайды бузуп кеткен. 12 үйдүн короосуна, 2 турак жайдын дубалына зыян алып келген. Учурда тазалоо иштери жүрүп, келтирилген чыгымдар такталып жатат. Айыл тургундарын бир топ түшүккө салган кырсыктын чоо жайы менен кабарчыбыз Бүбүсара Орозалиева жеринде таанышып келди. Сел каптаган бул үйдө 11 адам жашайт. Кырсык болгон күнү үйдө аялы менен жаш балдары болгон. 5 айлык бөбөктү суу каптап жаткан үйдөн араң алып чыгышкан. Турак жайы бузулганы менен үй бүлө мүчөлөрүнүн баары аман. Чүнө берем, өзүм алып чыгып койдум. Бири 6 яшар, бири 3 яшар. Биттеси 1 яшар үйдү. Кегинги балам 1 yaşar, 3 ay, 5 aylı balası vardı. O bitti komnatta özü kap kaldı. Maki. Orada 1 saatçe su akıyet ödünü. Hocayınım gelip balanı aldı ki kirgende eşiğini açıp kaytıp çıkalmaya kaldı. İki ay oturup kaldı. Ben şörde hıcalı dolup indi balam kese balam kızı verip sen apa dedi de. Özüm sağlığım yaşmasıydı. Şimdi ağırıp kaldım. Kendine el yurt esen bulsun. Gelip adamlar alıp çıkıp gitti. Ençesinden, hükümetlerimizden adamlar geldi. Bu daha şükür. Bala çakamman, başı yiyemmen, hemimiz yaşımız. En üylerin makkanını ben ahtıdım iyiyim. Özümüz esen bulsun yine. Üycayı boladı. El yurt esen bulsun. 16 июлда түштөн кийин доодон түшкөн куян Арстанбаптын тургундарын бир топ түйшүккө салды. Ушул аймактагы 16 кожолукка табигат кырсыгы өз зыянын тийгизди. Сел ташкыны 4 турак жайды таптакыр жашаганга мүмкүн болбогон абалга кептесе 12 үйдүн короосуна зыян келтирген. Ошондой эле эчки чарбалык 4 көпүрөнү жарактан чыгарган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2 хово автоунасы жана 2 экскаваторы тартылып жана 26 кызматкер кол күчтөрү менен ошо үйлөрүнө суу кирген турак үйлөрдүн ичин тазалоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Учурда дагы канча жерде мөмө болгон шагылдар толтуруп калган аларды Базар Коргон райондук жарандык коргоонуу комиссиясы толук ушерипти азыркы учурда эсептеп чыгарууда. Кечээ кырсык болор замат өзгөчө кырдаалдар адистери менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү айылды кыдырып чыгышты. Негизинен Арстанбап аймагындагы эки калктуу конушта сел жүргөн. Табигат кырсыгынын жоюу кесепеттери тынымсыз жүрүп жатат. Ошону менен бирге эле 16 үйгө суу каптап селдин агым менен кирип 4 үйгө аябай оор кирди. Бул кесепетти биз кечээ эле Кыргыз Республикасынын Жалал-Абад облусундагы өкүлү Нурбол Сарыжанович, облостук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын башчысы келип, кечээ жеринде биз ошол алда коюлган иштерди белгиледик. Зыян тарткан жерлердин баардыгын биз оңдоо түзөө иштерин азыр баардык мобилизация жумуштарын жасап атабыз. Кудай буйруса 1-2-3 күндө бул жумуштун жыйынтыгы чыгат. Мындан сырткары айтып коюшубуз керек, ушул Арстанбап айылындагы ички чарбалык көпүрөлөрдөн 4 көпүрө такыр бузулду, жараксыз болуп калды. Базар Коргон району менен Арстанбап айылын бириктирген бул негизги көпүрө кечээ жааган жаандын айынан сел ушул көпүрөнү дагы зыянга учураткан. Жергиликтүү тургундар эгер дагы жаан жааган болсо бул көпүрө таптакыр жараксыз абалга кептелип калат деген кооптонуусун билдиришүүдө. Туристтер мекенине айланган Арстанбап айылында 20 000 калк жашайт. Учурда бул аймакта эс алуучулар жайнаган мезгил эле. Бирок бир тарабынан пандемия, экинчи жагынан айтырбай келген кырсык тургундардын шайын кетирүүдө. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Базар Коргон району.
Урматтуу телегөрүүчүлөр, эртең 18-июлда саат 15:15 өкмөттүн Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нурболот Мирзахмедов 7-чи каналдын түз эфирине чыгып, облустагы эпидемиологиялык кырдаал жана облустун социалдык турмушуна байланышкан суроолорго жооп берет. Эгер сиздин сурооңуз болсо, 0225-03-03-06 WhatsApp номерине бүгүндөн баштап жазып жөнөтсөңүздөр болот. Уюлдук байланыш станциясынан чыккан радио толкундардын күчү телевизор, радио, Wi-Fi же майда нур мешинен чыгып туруучу нурлардан жогору эмес. Бул тууралуу 17-июлда Бишкекте журналисттер үчүн уюштурулган көчмө жыйында байланыш тармагынын жетекчилери билдиришти. Алар 5G технологиясы коронавирустун жайылышына себепкер деген сөз негизсиз экенин айтып, Кыргызстанда мындай технологиянын өзү да жоктугун белгилешти. Антенналарды талкалоо чакырыктары фейк маалыматка таянуу менен жасалып жатты. Айтып, эгер кимдир бирөө ошондой кадамга барса, район айылдар уюлдук байланышсыз калмак экенин эскертишти. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Кыргызстанда тарап жаткан оорунун себептерин жарандар башка өңүттөн карай башташты. Алардын баамында бейтаптардын массалык түрдө ооруканага түшкөн учурлары 5G интернет байланышынын таасиринде болушу ыктымал. Мындай маалыматтардан дүрбөлөңгө түшкөн эл керек болсо, алардын жайгашкан ордун издеп, тез арада чара көрүүдөн баш тартпай турушат. 5G антеннасы орнотулган жерди ким билет жана далил менен көрсөтө алат. Тез арада чара көрбөсөк, эртең кеч болуп калат. Мындай дарак бар. Ушул дарактын артында бекитилген бекитип коюшкан мындай аппарат бар. Муну айтып атышат, пятчынын аппараты дешип. Кандайсыңар туугандар? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бекөө кандай? Мен муну деген салып атканда барып сурасам, мекөө Кытай экен да. Анан ар жакта переводчу бар экен, кыргыз бала келиптир. GPS бул байке. Интернет жакшы тартат деген. Интернет жакшы тарткан жок. Мунун карантиндин алдында күнү түнү коюшту. Жогорку аудиодо маалым болгондой, байланышты Кытай өлкөсү орнотуп жатыптыр. Биздин байкообуз боюнча маалыматтарды коомчулукка таратып жаткандардын баракчасына катталган адамдардын саны да арбын. Алар толук ишендирүү аракетин көрүүдө. Мындан улам ар кандай пикирлердин жаралуусуна жем таштады. Айрымдары ишенип, коронавирус оорусу ушундан таркап жатканын айтып, ал гана эмес рак илдетине алып барарын да айтууга жетишти. Айрым жарандар болсо, мындай маалыматтар миф экенин белгилешет. Байке, ушундай видеолорго да ишенесизби? Өзүңүз интеллигенттүү эле билимдүү киши экенсиз. Ушундай видеолорду жайылтып, элди провокацияга алдырып жатасыз. 5G технологиясы тууралуу маалыматты окуп, анализдеп, талдап, анан оюңузду бөлүшө бериңиз. Тупой видеолорду эле көрүп ишене бербей. 5G экен деп антенналарды өрттөп салып, анан такыр байланышы жок калбай эле. Ансыз эле өзү араң иштеген интернеттерибиз бар. Вот жапай ээчылык. Билимдүү эле чоң эле кишисиз. Бизде анын жыты да жок. Болсо деле анын бул ооруга тиешеси жок. Караңгы болбой кичине акыл эстүүрөк болгулачы. Эл толук маалыматты билбесе, анан ушундай силерге окшогон адамдар аларды паникага алып келет. 5G зыян эмес. Ден соолукка зыян да. Эгер ден соолукка зыян болсо, анда дүйнөлүк сертификация кылган организация 5G антеннага уруксат бермек беле. YouTube'da 5G зыян срочно көргүлө десе ишене бербегиле. Алар просмотрларын көбөйтүш үчүн эле видеолорду жасайт. Ал эми Кыргызстанды интернет менен камсыздаган эң чоң мобилдүү компаниянын өкүлдөрү да бул маалымат жалган экенин жарыялады. Анда жарандардын бул чакырыкка азгырылып, мобилдүү тармакты талкалоо жаңылыштык экенин айтышууда. О эл журт, эптеп күнө кое турган бир нерсени табыш керек болуп, эми уюлдук операторлордун байланыш таратуучу техникасы калдыбы? Каяктагы 5G'ны айтып жатасыздар. Кыргызстанда бул байланыш жок. Мессенджерлер аркылуу уюлдук операторлордун базалык станцияларын, антенналарын талкалайбыз деген чакырыктар жүрүп жатыптыр. Токтоңуздар, жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Учурда бизди байланыш жана интернет менен камсыздап жаткан бул 2, 3 жана 4G стандарттагы байланыш. Алардын иштеп жатканына көп жыл болду. Урматтуу достор, кимдир бирөөлөрдөн 5G жөнүндө ушул жалган маалыматты угуп калсаңыздар, ал маалыматтын туура эместигин жеткирип коюңуздарды суранабыз. Деген менен бул дүрбөлөңгө салган кабарга маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитети чекит койду. Анда Кыргызстанда 5G технологиясынын жабдыктары орнотулган эмес. Радио толкундар вирус таратуучу боло албасын эскертет.
5G иштеткенде адамдын саламаттыгына коркунуч болору жөнүндө лабораториялык тастыктамалар жок. Социалдык түйүндөр аркылуу тарап жаткан маалымат чындыкка адал келбейт. Радио толкундар вирустун таратуучусу боло албайт. Адамдар жаңы технологиялар тууралуу жетиштүү маалымат жоктугунан улам жалган сөздөргө ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Санариптик гигиенаны сактап, маалыматтын булагын текшериңиздер. Натыйжада бул 5G интернеттик байланышынан элде тарап жатканы жалган маалымат болуп чыкты. Анын үстүнө фейктер гана иштегени маалым болуп, блогерлер дагы бул маалымат менен коомчулуктун көңүлүн бурууга жетишти. Аталган байланыш түйүнүн орнотууга азырынча Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү жетпейт. Ал эми учурда Кыргызстандын калкынын 85% 3G менен 4G байланыш интернети менен 50% гана камсыз болгон. Кыргызстандын фактчекер журналисттери да текшерип көрүп, бул маалымат факт эмес, фейк экенин айтып чыгышты. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Бишкекте экстремисттик идеологияны жайылткан жаран кармалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун мүчөсү катары шектелип 35 жаштагы жаран кармалганын маалымдады. Атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык шектүү Бишкек шаарында экстремисттик идеологияны активдүү жайылтып уюмдун катарына жаңы мүчөлөрдү тартуу иштери менен алектенген. КМШ мамлекеттердин биринде оор кылмышка шектелип издөөдө жүргөн. Учурда шектүү УКМКнын тергөө абагына камалып, иликтөө иштери жүрүп жатат. Мечиттерде жума намаздары убактылуу токтотулган. Ал эми намаз окууну каалаган жарандар Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгы көрсөткөн талаптар менен мечиттерге киргизилүүдө. Дин кызматкерлери беткап, адамдар арасындагы аралыкты сактоо менен катар бардык санитардык эрежелерге көзөмөл жүргүзүп, мечитке келгендердин санитардык коопсуздугун сактоого милдеттүү. Пандемиядан улам жабык турган мечиттер ачылгандан бери аймактарда жарандар өз алдынча келип намаз окууга мүмкүн. Бирок жума намазга убактылуу уруксат жок. Муфтия тарабынан Кыргызстандын бардык мечиттеринде илдетти алдын алууда жарандардын коопсуздугун, мечиттеги санитардык талаптарды дыкат аткаруу зарылдыгы дин кызматкерлерине жүктөлгөн. Мечит кызматкерлер көзөмөлгө алып турабыз. Элдер киргенде ошол беткап менен, аны өзүн жай намазы менен келишет мечитке. Анан ошо талапта көрсөтүлгөндөй, аралыкта ошо 1.5 метрден туруп элдер намаз окушат. Анан ошо киргенде ошол антисептиктер коюлган, жанагындай хлор менен дезинфекция кылынган, бүт бары жок. Ошо аралыкта сактап туруп дарат алышат. Анан даратканаларда деле биз ошо тынбай дезинфекция кылып турабыз даратканаларды. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгы жарандарды мечиттерге келгенде санитардык эрежелерди так сактоого чакырды. Мечитке келип намаз окууну каалагандар үчүн муфтия тарабынан талаптар жана сунуштар көрсөтүлгөн. Мечитке келгенде сактык чараларынын талаптары: сөзсүз беткап болуш керек. Мечиттерде дезинфекция каражаттары жана кишилердин дене табын текшерүү жүргүзүлүшү керек. Адамдардын ортосунда 1.5 метрлик аралыкты сактоо зарыл. Кол алышып, кучакташып көрүшүүгө тыюу салынат. Балдар, кары картаңдар жана ооругандардын мечитке келиши талап кылынбайт. Ошондой эле муфтия жарандарга төмөндөгүлөрдү сунуштайт: дааратты үйдөн алып жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү, мечиттен 15-20 мүнөт аралыгында кайра чыгып кетүү, жамаат намаздарын ачык абада мечиттин короосунда өткөрүү, ар бир адамга жай намазын ала келүү сунушталат. Мечит кызматкерлери тартипке баш ийүү жана санитардык тазалыкка көңүл бурууга басым жасап жатат. Ош шаарында намаз окууну каалаган жарандар беткап менен гана мечиттерге киргизилүүдө. Талаптарды аткарып атабыз, антисептик маска менен кирип намаз окуп чыгып атабыз. Ошо имамдарды айтып атат, ошо үйүнөн дарат алып даяр болуп келип ошо намаз окуй эле кайра тез арада чыгып кеткенге аракет кылышат. Ушу мечиттин өзүндө жайнамазы бар салынган, ишкерде ошол деле окуп атабыз. Жайнамаз алып келбедик биз бүгүн. Биз бул жактан эле иштер менен келе жаткандан кирип окуп калдык да бешинде. Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаал дурукташканга чейин жума намазы убактылуу токтотулуп, анын ордуна бешим намазы өз алдынча окулуп жатат. Ошондой эле дин ишмерлери санитардык эрежелерди так жана туура сактоо ар бир ибадат кылуучу үчүн атайын шарттарды түзүү учурдун талабы экендигин айтышат. Мээрим Алмазбек кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Бешик кыргыз элинин илгертен келе жаткан баалуу буюмдарынын бири. Бала төрөлгөндө бешикке салып бата берүү кыргыздын канына сиңген каада салт. Муну ошол бешикте кылымдар бою колунан көрө төгүлгөн усталар жасап келишет. Бешик карагай, жаңгак, тал, арчадан жасалат. Алардын ичинен эң баалуусу арча бешик болуп эсептелет. Бешик жасоонун сырларын билген уста менен кабарчыбыз жеринде баарлашып келген. Вохранидинада жашы 70-ке таяп калса да, каарылыкка моюн сунбай.
ата кесибин аркалап келе жатат. Жансыз жыгачты кооздоп көрккө бөлүү анын негизги максаты. Ал эки уулу менен бир бешикти жасоо үчүн 4 күн убакыт кетирет. Уста бешикти талдан жасоого аракет кылат. Анткени тал көпкө чейин сапатын жоготпойт дейт. Устачылык кәсби бизге ата мерос. Бешик устачылык менин атамдан калган өнөр. Мага бешик жасоодо балдарым жардам берет. 4 күн ичинде бир бешикти жасап бүтүрөбүз. Бешикти жасоо өзүнчө бир түйшүктү талап кылат. Бирок мен андан коркпойм. Тескерисинче бешик жасап ырахат алам. Бешикти жасап жаткан учурда чеберчилик талап кылынат. Көңүл коюп мээрим менен жасоо керек. Ошондо бешик ойдогудай чыгат. Аталарыбыз бизге шуну үйрөтүп. Сырттан караган кишиге бешикти жасоо оңой көрүнгөнү менен өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Уста үчүн бешикти жасоодо калкасын жасап алуу кыйынга турат. Кайнатылган сууга салып шаймандардын жардамы менен ийип алат. Мындай учурда устанын уулдары жардамга келет. Ата кәсби бешикчилигинен шугуланабыз. Атам да, атамдын атасы да бешик уста болушкан. Биз үй бүлөдө 3 уулбуз, баарыбыз бешик жасай алабыз. Мен кичинекей мезгилде атамдын устаканасына кирип бешик жасоого болгон кызыгуум күчөгөн. Азыр бош убагымда жасап коём. Чет өлкөдө иштеп жаткан акчаны бул жакта устачылык кылып тапса болот. Болгону жасап жаткан жумушуңду сүйүшүң керек. Ошо атам алдыга кирип, акылын санагандан бери устаканада. Үч коргон айылында бешикти жасаган жалгыз гана Базарбаевтардын үй бүлөсү бар. Алар бешикти базарга алып барып убара тартышпайт. Анткени керектөөчүлөр дайыма буйрутма беришип, үйүнөн эле алып кетишет. Үч коргон кышлогунда жашайм. Мен үч коргон айылынын тургунумун. Биздин айылда бешик тойлордогу бардык бешикти ушул усталар жасап берет. Мен да бешик той кылып жатып, ушул усталардан бешик алганмын. Арадан 20 жылдан ашуун убакыт өттү. Али күнгө чейин сапатын жоготпой ошолбойдон турат. Курушкан, энди куруп беришкен, ясап беришкен. Бизде мүшелерде бешиклерде катта болгон. Уста бешикти жасалгылоодо ар кандай боектор менен кооздогондон алыс. Анткени боектун жыты бөбөккө зыян деп эсептейт. Жансыз жыгачты оюп ою салат. Кыргыз элибиздин өнөрлүү өлбөйт деген макалы бекеринен айтылбаса керек. Ата кесибин өнөр кылып аркалап келген бул үй бүлө мүчөлөрү өз мекенинде туруп өздөрүнө жумуш орун түзүшкөн. Айжамал Мурзадоолат кызы, Манас Ысмайлов, 7-чи канал, Баткен. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты, баарыңыздарга чың ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырыс деп бекеринен айтылган эмес, таажилдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр дагы алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Аман туруңуздар.